Аксакал, мына уулуңуз бүтүндөй областка таанымал комузчу болду, төкмө. Ушул бала сизден алган тарбиясы болсо керек, эл оозуна алынып келатат. Ушул балаңыз жөнүндө, ага берген тарбияңыз, ак батаңыз ошол балага, ушулар жөнүндө айтып өтсөңүз. Мейли, бул уулум кичинесинен да төрөлүп, ушул жакшы, ушу болор бала деген өзүдөн эле болот. Ушу кичинесиден эле мен эй, андай мындай деген сөзүмдү кичинесиден эле алып, сөздү башка болуп, ага тууганыга башка күйүмдүү болуп, ушундай чоңоюп калды. Кийин мына класстарды бүтүп, нары бери болгондон кийин мен эми кичине дыңылдатпаймынбы комуздучу. Мени ата дебейт, аба дейт. Аба, кичине күүлөп бериңизчи, андай мындай деп күүлөп коем. Өзү эле баягы комузду ошол чертип, анан аккордеонго илешип, ошентип эле улантып кетти. Анан ой, жолуң шыдыр, жолдошуң кыдыр болсун, айланайын деп эле мен ушул кааларым. Эми ой, бирөөдүн аты озуп келипти десе, ушу Кызыл Эшменин аты озуп келипти десе, бир кышлак сүймөт. Менин уулум ошондой мына облустуңарда, ошол башка да келер акын деп, башка деп ушундай кылып атактап жүргөнүңөргө рахмат. Менин атым чыгат, элимдин аты чыгат, жеримдин аты чыгат. Токтогул Сатылганов деген бул кыргыз элди, ааламды, кыргыз элди Токтогулду тааныбаган, укпаган адам жок. Ошондой болушка эмгек керек, ыр керек, эл керек.